Саламатсыздарбы, еркектердің денсаулығы үшін арналған бат туралы айтып кеттейін, бұл сопал метод деп аталады. Капсуланың басымды бөлігі түндік Америка штатында өсуші Сиренова карлик пальмасының мөмі экстрактынан тұрады. Сиренова пальмасының мөмісі балу май кислоталардан жана сирек кездесуші фитостеролдардан тұрады. Бұлар аденоманы чоңойтуучу гидротестерон гормондорун бөлүп чыгышын азайтат. Сопаль методу өзгөчө формуласы эркектердин ден соолугуна кам көрөт. Жалпы эле ар кандай дарттардан кийинки же оор жумуштан кийинки алсызданган организмди чыңдайт. Окумуштуулар сопаль методу продуктивный системаны тонизировать эткен стероид компоненттери бар экенин изилдеп ачыкка чыгышкан. Ошол себептүү предстательный железо чоңойгондо импотенция болгондорго сунушталат. Капсуланы дайым колдонгон эркек жыныстык гормон тестерондору бөлүнүп, сперманын синтези жогорулаганын байкайт. Сопаль методу эркектердин репродукция функциясына жакшы таасирин тийгизет. Организмди кератин май кислоталарга, эфир майларга, ферменттерге, фитостеролдорго байытат. Атомий сопаль методу нукура компоненттерден турат. Күнүнө 2 маал бирден капсула 3 ай ичиге сунушталат. Эркектерге арналган бат болгон менен айымдардын денсаулугуна да кызматы чоң. Мисалы, киста, поликистоз, менопауза учурунда сезгенүү ооруларга колдонсо болот. Бирок боюнда болуп калбай үчүн сактануу препараттары колдонуп жүргөн учурда ичиге сунушталбайт. Себеби сактанып жатканына карабай боюнда болуп калышы толук мүмкүн. Баасы 2650 сом. Сиздер менен болгон акылбек кызы Күлшан, саламатта калыңыздар.